Бизнес клуб программасы өз уктуруусун баштайт. Кызматыңыздарда Руслан Акматбек, саламатсыңарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүнкү күндүн биздин темабыз дарыланабыз, кантип кайда? Бул суроого жооп издейбиз. Бүгүн биздин студиябыздын коногу Меди Плюс медициналык борборунун директору Азамат Абдыжапаров мырза. Урматтуу угармандар, дарыланабыз. Дарыланышыбыз керек. Кантип кайда деген суроого сиз дагы жооп издеген болсоңуздар, Азамат мырзага телефон чалып 680606 телефон номеруна чалсаңыздар болот. Дагы бир жолу эстете кетели, Азамат мырза жаңы ачылган, Бишкекте жаңы ачылган Меди Плюс медициналык борбордун директору. Азамат мырза, мына сиз буга чейин бир топ жылдар ушул чет өлкөдө дарылануу деген багытта бир топ иштерди алып бардыңыз да, акыры өзүңүз бул жерде партнерлоруңуз менен, өнөктөштөрүңүз менен бир поликлиника ачууга да жетиштиңиз. Э мен туура маалыматым туура келеби? Ооба. Мен болжолу мен 3.5 жылдан бери медицина тармагында эмгектенип келатам. 3.5 жыл мурда ошо Түркияга өзүбүз дарыланууга барып 2 жылдай ошол жерде болдук. Анан ал жактын медицина тармагы менен ошол жерде тааныш болдук. Негизи ошол жерде тааныштык. Анан бул жака келгенде деле ошол медицина тармагын улантып ошол кызматтарды көргөзгөнгө уланта бердик. Ошо барганымда биз Түркияга барганыбызда биз өзүбүздүн жолубуз менен бизге жол көрсөткөн адамдар жок эле аэропорт түштүк, анан өзүбүздүн жолубуз менен клиникага чейин бардык. Өзүбүз тил билгенге байланыштуу дагы ал жерде эми тил боюнча эч кандай маселе болгон жок, бирок бардык нерсени өзүбүз чечкенге аракет кылдык. Бирок кийин билсек, ар бир клиниканын, чоң Түркияда ар бир клиниканын ушундай бир тармагы бар экен, чет элден келген кызмат берүү боюнча, чет элден келген бейтаптарга кызмат көрсөтүү боюнча, ошол эле аэропорттон тосуп алуу, отелге жайгаштыруу, клиникада которуп берүү, кайра дарылап аэропортко жөнөтүп коюу сыяктуу. Ошол тармакты көрүп, анан 3.5 жылдан бери ошол тармакта кызмат кылып келатабыз. Анан мына ушул жылдын башы менен ушул жеке поликлиника ачылды бул жакта. 4-5 ай мунун үстүндө иштеп, баягы уруксат алып иштерин, лицензия алып иштери менен алектенип жүрүп, ушул 2018-жылдын 3-январынан баштап биз бул жакта кызмат берип баштадык. Сиз менен баягы иштешип калган, кызматташып калган кээ бир кардарларыңыз менен сүйлөшкөндө алардын айтымы боюнча абдан оңой дейт да, Азамат мырзага чалабыз дейт, жакыныбыздын же болбосо өзүбүздүн ушундай бир дартыбыз бар, дарыланышыбыз керек десеңиз, Азамат мырза мага айтып берет дейт да, мисалы бул өлкөдө же тиги өлкөгө барсаңыз ушундай ушундай жеңилдиктер бар, мисалы Түркияда мол поликлиника жакшы дарылайт деп, анан убактыбызды, акчабызды үнөмдөп калдык, эң негизгиси жакшы болуп кеттик деп абдан жакшы жылуу пикирлерди уктук да. Азыр биздин бир угарманыбыз бар экен, азыр угарманыбызда эле ушул данар маекти уландалы. Саламатсызбы? Ассалам алейкум. Алейкум салам, угатабыз. Эми мен Жалал Абадтын Базар Коргон районунан эме кылып атам, Артыков Асанбек. Менде оорум бар эле, неме сахар диабет деген, анан эме ошонго кандай немелерди кылам? Мен только инсулин аламын, ушул дарыларын алсам, андан бөлөк да дарылар барбы? Мен ошону билейин, сурайын, билейинчи дедим эле. Өзүңүздү буга жооп бериңиз да. Негизи кесибим доктур эмес, бирок негизи баап. Урматтуу угармандар, биз дагы бир жолу эстете кетели, Азамат мырза доктур эмес, бирок ошол Меди Плюс медициналык борборунун директору, анан жана чет өлкөдө дарылануу боюнча иш дагы алып барып атат. Кайсыл жерде дарылануу боюнча ошол сизге мындай жардамчы болуп кеңеш бере алат, ошол багытта кызмат көрсөтөт? Негизинен эми бул сахар диабети менен кант диабети менен ооруп атсаңыз, сиз сөзсүз түрдө баягы эндокринологдун көзөмөлүндө болсоңуз керек. Мен деле айтмакчымын, ошо эндокринологдун көзөмөлү боюнча инсулин дарысы менен эле улантып атканбыз, бирок мен кесибим баягы доктур болбогондугу үчүн бул тууралуу докторунан маалымат алса болот. Бирок биздин клиникабызга келип, биздин докторлорго
кайрылса, алар дагы эң туура багытты бере алат. Меди плюска? Меди плюска. Жананы уланталы анан ушул ушул багытта деле чет өлкөдө дарылануу боюнча кеңеш берүү багытында уланту тастазыр. Ооба, эми экөө баягы бир тармак болуп кетотпайбы, анан эми чет өлкөдөгү дарылануу маселеси менин оюмча эми бир аз басаңдап калса да бул улана берет да, себеби дүйнөдө ар өлкөдө медицина ар тармакта өнүгүп атат. Бизде дагы өнүгүп атат, кудайга шүгүр. Мына акыркы жылдары жүрөк кан тамыр оорулары менен чет өлкөгө чыккандардын саны өтө азайды. Ошол эле жүрөк кан тамыр хирургиясы бизде Кыргызстанда бул кызмат көрсөтүлдү, да? Кыргызстанда эң мыкты шарттарда көрсөтүлүп атат. Ошол эле инвазивдик кардиология деген бар, жүрөккө стенд коюу. Ошол дагы Кыргызстанда эң жакшы шарттарда бир эле эмес, бир канча клиникада, Жалал Абадта, Ошто, Бишкекте бир канча клиникада жакшы эмеде көрсөтүлүп атат. А бирок тилекке каршы жана орган алмаштыруу, андан кийин көз операциялары, нейрохирургиянын кээ бир бөлүмдөрү баягы технологияга байланышкан маселелерге байланыштуу чыгып атат азыр деле. Ошого биз азыр улантабыз поликлиниканы. Көбүнчө ооруларды баягы кайсы өлкөдө мисалы сиз кеңеш берип атасыз да? Мисалы эми албетте ооруга жараша, бирок негизинен биздин кардарлар көбүнчө баягы балким эскиден калган инерция менен эле көбүнчө Москва, жанагы Астана деген же Новосибирскден чоң шаарларда, союздун эски шаарларында калат атпайбы? Көбүнчө сиз Түркияга, Индияга ушул жиберип атасыз. Индияга мисалы кетүү дагы арзан деп айтышат. Негизинен эми буга эл көнүп келген Россияга көнүп келген, буга баягы тил барьери жок, канча жылдан бери бирге жашап калган өлкө. Анан ошого байланыштуу азыркыга чейин азыр деле Россияга кетет эң биринчи варианттар катары. Бирок мына акыркы 5 жылда Түркия медицинасы аябай таанылды элге. Азыр бир угарманыбыз бар экен, саламатсызбы? Угатабыз. Угатабыз. Салому алейкум. Алейкум салам. Мен Жалал Абадтан звонить этот. Ата угатабыз. Бул клиниканын директорунан суроо. Кайсы ооруларды бул клиникада иштегенге жасайсыз? Аны айтып берсеңизби? Бул клиниканын максаты чет өлкөгө жөнөтүү эмес, себеби эки башка нерсе. Биз максат эми баягы бир нерсе өзүнүн ордунда болгону жакшы да. Биз Түркияда иштеп жүргөндө дайыма айтчу элек, эң жакшысы бейтап үчүн эң жакшысы өзүнүн өлкөсүндө дарыланышы деп айтып келчүбүз да. Анан эми баягы чет өлкөгө барганда биздин жарандар аябай көп маселелер менен дуушар болушат. Жашоо, тыйын, тил, билбегендик сыяктуу көп маселелер бар. Ошон үчүн биз бул жакта баягы эми поликлиника кызмат деп баштадык буюрса, эми келечекте буюрса баягы замандын талабы да болуп баштады. Чоң бир жеке менчик клиника деген бир талап да азырчы. Анан негизги бара турчу жерибиз ошол. Анан ал жерден пациент топтоо деген эме жок. Анан бөлүмдөр тууралуу сурап кетти. Бизде нефрология бөлүмү бар. Кыргызстанда аябай талап жогору болгон. Терапия, УЗИ диагностика, гинекология, урология, педиатрия, стоматология бөлүмдөрү бизде, лор неврология бөлүмдөрү бизде кызмат беребиз. Адистер биздин бул жерде эле баягы тажрыйбасы көп болгон биздин адистер менен иштешебиз. Бизде мына жакында эле бирөө менен маектешип отуруп айтты, ушул постсоветтик өлкөлөрдүн ичинен Кыргызстандагы адистердин кесипкөйлүгү жогору деп баалашты да, бул үчүнчү жак сырттан карап турган. Ошон үчүн бизде чындыгында кесипкөй адистер көп. Жергиликтүү адистер менен иштешет, биздин эле адистер менен иштешеси. Бул эми азыр мисалы азыркы сиздин ошол дарыл баягы ооруларды бул жерде дарылайбыз деп ошо поликлиника ачпадыңызбы? Эми бул борборуңуз иштей баштады э? Ооба. Азыр бир угарманыбыз бар экен, саламатсызбы? Алло. Угатабыз. Саламатсызбы. Менде бир вопрос бар да. Турция өлкөсүндө лейкоз боюнча кандай абал, ушун лечение кылганчы? Ушу лейкозду кандай процентовкасын канча дарылайт да? Канча биздин жарандар барабы, барбайбы? Атыңызды айтып кетсеңиз.
Чыңгыз. Аа, Чыңгыз. Эми бул лекоз боюнча көбүнчө ошо Италияга барып дарыланып жүргөнү улатабыз. Себеби белгилүү бир программа бар. Италияга барып, акысыз дарыланып келүү боюнча. Ошонун негизинде анан бул жерде баягы трансплантация костного мозга деген эме бар. Костный мозгду трансплантация кылып, ошону дарылашат. Эми Түркияда белгилүү клиникаларда бул ишти кылышат, баардык эле клиникаларда кылышпайт, баягы университет клиникаларынын даражасында болгон клиникалар. Барышат Түркияга, Кыргызстандан барышат, Индияга барышат, ошол эле Италияга барышат. Россияга баргандарын да угуп жүрүшөм, жүрөм. Анан негизинен жалпысынан караганда Түркиянын медицинасы баягы алдыга озуп чыккан өлкөлөрдөн да. Анан баардык нерсени жакшы, мыкты шарттарда, мыкты стандарттарда жакшы натыйжалар менен дарылап келишет. Мырза, ошого мисалы эгер бүгүнкү күнү жана угармандар чалып сурап атпайбы, эгер Түркияга барып дарылангам десе дагы эле силерге кайрыла берсе болобу? Ооба, биз дагы деле ушул кызматты берип келатабыз. Эми бул кызматты беришибиздин максаты эмне? Албетте жанагы башта айткан, өзүбүздүн өлкөбүздө дарыланып, ушул жакта дарыланса жакшы болмок. Бирок нейрохирургия технологиянын жетишсиздигине байланыштуу чет өлкөгө чыгышат. Андан кийин орган алмаштыруу бизде азырынча кылынбай атат, ар кандай себептерге байланыштуу чет өлкөгө чыкканга мажбур болуп атышат. Ошон үчүн биз баягы убакыт, туура дарек, туура доктур, жакшы баа. Себеби биз практикада көрдүк, бир операцияны бир клиника $5000 деп берсе, ошол эле операцияны башка бир клиника $40000 деп берет да. Муну билбеген адам $40000 айла жок барып кылдырышы мүмкүн да. Биз ошол жарандарыбызга ошол нерсени жеткизгенге аракет кылабыз да. Негизинен бул убактыны анан ресурсун өнүгүү жардам берип турбайсызбы? Бул өзүңүздүн баягы ушул поликлиниканы ачуунда оңой болдубу? Негизинен бизде баягы лицензияны алууда бир 3 ай 4 айдай убакыт кетти. Салыштыруу мүмкүнчүлүгүм да болду чет өлкөдөгү нормалар менен. Негизинен баягы дүйнөлүк нормаларга баягы окшош эле бизде система иштейт экен. Эми азыр жанагы жаңы саясаттар эмес атпайбы, таза коо. Менин оюмча анын натыйжасында дагы да жеңилдеши мүмкүн бул иштер. Бирок жалпысынан жеңил болду. 4 айда алдык. Азыр бир угарманыбыз бар экен. Угабыз, саламатсызбы? Алло. Угабыз. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Кутмандуу кечиңиздер менен. Нарындан чыгып жатам, атым Кубаныч. Мен эфирим канабына бир сурам бар да. Угатам. Сиз айтсаңыз, эми бул жакшы маселе. Бизде жарандарыбыз Кыргызстанда ден соолуктан башка кымбат нерсе жок экен деп жеке пикирим ушундай ойлойм да. Анан сиз азыр ушундай жардамдары чет өлкөгө чыкканга депчи, эми медицина, биздин медицина союз убагында медакадемияда мединститут болчу да мал кездечи, ошондо чет мамлекеттерден наоборот бизге келип окушчу эле да, күчтүү күчтүү адистер даярданып кетчү эле. Эми азыр деле биринчи сезин экини келип атат болуш керек. Анан биздин адистер ошо профессионалдык нерсесин өзүбүздүн жарандарга чын дили менен дарылап, ушул эле биздин эле өзүбүздө иш алып барып эле мамлекеттик ооруканаларда болобу, жеке клиникаларда болобу, ошоларды эске алып атасыздарбы? Бул эми карапайым адамдарга өтө эле кыйын. Азыркы сиз айтып атканыңыз менен каршылыгым жок, муну колунда бар эле адамдар эле дарыланат да. Анан мүмкүнчүлүк карапайым адам бизде 50-60% түшөт да карапайым адамдарчы. Ушуну кандай карайсыздар? Эмне себеп болуп атат ушун? Биз өзүбүз жарандарыбыз мамлекеттин ичинде дарыланып атканы себеби эмне? Түшүнөм, аппаратура жетишпейт, тигинде мындай жетишпейт, бирок адистер эмнеге эле башка жака кетип калып атышат? Рахмат. Негизинен баягы совет доорунан кийин мыкты адистер чет өлкөгө кеткен. Азыр Казакстанда, Астанада, Россияда, Европа өлкөлөрүндө, Түркияда чыныгы мыкты адистерибиз бар. Иштеп келебиз. Ошол эле Кыргызстан, ошол эле биздин азыркы ден соолук саламаттык сактоо министрибиз Батыралиев канча жылдан бери Түркияда иштеп келген. Эми бир четинен жакшы болду. Бул ал жердеги тажрыйбаны алат да ар бир врач. Бул биринчиден.
Экинчиден ошондо бир эме болду, маселе болду, кетишти. Анан экинчи менин оюмча бул жерде азыр дүйнөдө бир батыш медицинасы, анан ушу совет постсовет өлкөлөрдө дагы деле бир жакта кетип баратат да, баягы эски СССР доорунда калган протоколдор менен. Менин оюм ошондой. Батыш медицинасы болгон жерлерде медицина аябай өнүктүү. Ошол эле Түркияда медицинанын өнүгүшүнүн себеби бир доцент менен ошо маектешип отуруп сурагым. Биз дейт канча жыл мурда Кыргызстандагы абал болчу дейт. Качан биздеги врачтар Америкага барып ошол жактан бир нерселер үйрөнүп анан келишти, ошондон өнүктү дейт да. Бул биринчиден. Экинчиден Кыргызстанда медицинанын өнүгүшүнө эң чоң себеп менин оюмча жеке тармак. Жеке тармак. Жеке тармак. Жеке тармак бул ишке кирсе, мамлекет бул жеке тармакты колдосо, азыр мисалы үчүн кардиология боюнча жеке тармактар мисалы үчүн мамлекет налогтордон бошоткон. Мисалы ошол сыяктуу, же болбосо ар кандай гранттар менен мамлекетти колдосо жеке тармак өнүгөт дагы. Түркияда мен көрдүм медицина ошол эле. Кореяда дагы медицина ошол тармак. Ошондо кызмат жеткиликтүү болот, э? Бир угарманыңыз бар экен, саламатсызбы? Саламатсызбы, угатабыз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен ушул Кыргызстандын ичиндеги. Алло. Угатабыз, угатабыз. Эжеке айта бериңиз. Мен Кыргызстандын ичиндеги эле ушул медициналык теле боюнча айтайын дегем да. Ушул Кыргызстандын ичинде эле мисалы үчүн теле, медициналык теле жөнөкөй элдерге эң эле кымбат туруп атат. Анализдер эле канча кымбат. Ошол мисалы жөнөкөй мугалим болуп иштеген жөнөкөй адамдарга пенсионерлерге айрыкча анализ тапшырыш, мисалы УЗИге түшүү, башка да бир аппараттарга түшүү аябай кымбат. Эмне үчүн ушуну арзандатып койго болбойт? Анын үстүнө дагы биздин жаштардын көпчүлүгү азыр бөйрөк оору менен ооруп атат. Көпчүлүк эле жаштар бөйрөк ооруйт. Ушу бөйрөк ооруда УЗИге түшсөк эң жөнөкөй эле бир 500 сом, 500 сом чындап эле бир жөнөкөй калк үчүн, жөнөкөй эл үчүн кымбат. Эжеке, сонуңуз түшүнүктүү болду. Азыр Азамат мырза жооп берсин, э? Сиз жооп. Бул жерде эки нерсе, бир нерсени маанилүүлөп ойлоп атам. Биз клиника катары ошол нерсени дагы алып атабыз негизи. Баягы алдын алуу медицинасы деген өнүккөн мурдачы, анан бирок тилекке каршы баягы ар кандай себептер менен бул калып кеттир да. Элдерде ошол нерсе менталитетте эле жок болуп кеткен. Биз качан ооруганда анан барат экенбиз да доктурга. Анан негизи экономикалык жактан эсептеп чыксак деле алдын алуу медицинасы арзан болот экен. Алдын алуу мисалы үчүн 40 жаштан кийин көбүнчө профилактиканы айтабыз. Профилактика 40 жаштан кийин негизги көбүнчө оорулар 40 жаштан кийин, 30 жаштан өтүп 35 жаштан кийин башталат экен да. Бирок биз билбей эле жүрөбүз, качан жыгылып калган анан доктурга барат экенбиз. Анан андай болгондо да көп нерсени жоготкон болобуз да. Анан биздин клиникада ошол алдын алуу медицинасын өнүктүрөлү, элге ошол нерсени сунуштайлы деп ошол эмени айтып атабыз. Биз чети дагы муну баягы биз өзүбүздүн жашоо образын дагы алмаштырыш керек да. Мисалы мен өткөндө окудум, Жапонияда бир киши орточо бейтапканага 15 жолу барат экен бир жылдын ичинде. Биз кыргыздар мен мисалы акыркы канча жылда канча жолу бардык да, эсибизде жок да. Бир сурообуз бар экен дагы. Саламатсызбы? Саламатчылык. Угатабыз. Биз Жалабаттан чалып атыр эм, анан бизде мына Жалабатта психикалык психиатр, детский ушулар жок да, психолог. Анан ушу мен кайрылып ататыр эм, ушу Бишкекте балам подростковый, жакшы психолог, психотерапевттер болсо мына апарганга баланы. Биздин борборго кайрылып маалымат алса, телефонубузду алып бул жактан айта берсеңиз болот телефонуңузду. 777-44-06-44 557-103-112. Ушул Азамат мырза, мен дагы акыркы 2 жылда мындай бир жакындарымды дагы ошол жеке бейтапканаганан мамлекеттик бейтапканага алып бардым да эми бир эме менен. Анан байкаганым, баягы мамлекеттик бейтапканага барсаң эле сени карабай эле муну жаза эле берет, жаза эле берет. Жеке бейтапканага ошо барсаң бир компьютер бар, столу таза, ошол жерден эле мындай эмеси жакшы да. Анан бизде ойлойм, ошо чын эле сиз айткандай союз кезинден ушул отчет үчүн деле, кагаз үчүн деле калып кеткенби көп нерсе, ошондон арыла албай келебизби? Жана негизинен эме бейтапканаларда жекеде дагы мамлекетте дагы сөзсүз түрдө пациент тууралуу маалыматтар жазылат. Айырмасы жекеде азыр электрондук
болуп атат, а мамлекеттикте кагазда жазылып атат да. Эми бара-бара өтүп атпайбы азыр? Кээ бир клиникалар өтүп баштады, ысык көлдө колдонуп баштады. Дагы арманыбыз бар экен, угуп атабыз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен Бишкектен чалып аттым эле. Угуп атабыз. Жана менден мурун бир жигит чакынакай бир суроо берип кетти. Өзүбүздүн ушул медиктер жөнүндө бизде деле тиги эң кыйын, эң жакшы накай, эң жакшы врачтар бар. Анан кийин баягы алпарыш ушул сизге бир эмеде суроодо эмне үчүн эле ушул Индия жака, Түркияга же Италияга же тияктуу жака деп эле улаңе тиги жигитти жүзөтүп ошол жака басыңдысыз. Эмне үчүн кыргызстандык врачтарды мындай кичине көтөрмөлөп эме кылбайсыздар? Мен жакында жүрөктөн чоң операция болуп чыктым. Бизде колу алтын эң сонун врач, жакшы врачтар бар. Толтура сонун врачтарыбыз бар. Эгер өзүңүздөр билесиздердер, союз убагында ошол эле тиги Орусиядан, ошол эле Казакстандан, ошол эле чет мамлекеттерден бүт бизге келишчи. Биздин алтын врачтар, бизде алтын врачтар көп. Ошон үчүн биздин врачтарды дагы кичине жогорулатып, кичине эмелерин көтөрүп койтуруңуз сурагансыздар. Анан баарына эле чет мамлекет, чет мамлекет. Ошол эле айтып атпайм, ошол эле жазачу операцияны мага шунтировка 6 саат операция жазды. Колу алтын балдар бар бизде. Просто өкмөт ушуларга бир жакшы условия, жакшы издание эметип беришсе ушундай кардиология жагынан. Ошо жанагы кардио хирургический эмеге. Сиздин сөзүңүз түшүнүктүү болду. Биз ошол өзүбүздүн бул жерде поликлиника ачылды деп Азамат мырза дагы чет өлкөлүк эмес. Бизден жаран, биздин мекендеш ушул кишини чакырып келип ушул жерде ушул жеке поликлиника ачуу мүмкүнчүлүгү кандай, оңойбу? Эмне үчүн башка инвесторлор ушундай поликлиника ачпайт? Эмне үчүн биз чет мамлекетке барып атабыз деген маселени коюп атабыз? Ошол эле Азамат мырза айтып атпайбы, чет өлкөгө биздин врачтар барып иштеп атат. А бул жердеги врачтардын орточо маянасы канча? 7000 сом. Ошонун кантип ошол эле Кыргызстанда жеке поликлиника жакшы иштейт, ошол эле өлкөбүздө мамлекеттик поликлиниканын абалы эми ыйлай турган абалда да. Ошондон кантип чыгабыз деген маселени талкуулап атабыз да. Анан бул мисал катары ушул бүгүн Медиплюс медициналык борборунун директорун чакырып, анан бул өрнөк кантип көбөйөт, кандай кызматтарды сунуп атышат деген маселени көтөрүп атабыз да. Маалымат үчүн Медиплюс клиникасы биздин Бишкекте ачылды. Мына бир айдан ушу 2018-жылдын башынан бери кызмат берип баштадык. Ооба, бул жакта өнүгүшү керек медицина, биз ошого барабыз. Буюрса мамлекеттин ар кандай саясаты менен, жеке ишкерлердин дагы инициативалары менен медицина буюрса өнүгөт бизде. Бизде өнүгөт атат, абдан жакшы ошол эле мисалы кардиология боюнча абдан жакшы бейтапканалар. Бара биздин таң калганыбыз эле бир өлкөдө эмне үчүн ушул кардиология боюнча жакшы бейтапканалар бар, анан бир жактан мамлекеттин бейтапканаларын көрсөң чын эле жүрөгүң ооруйт да. Эми азыр бизде эң көп кездешкен оорулардан эң биринчи орунда жүрөк кан тамыр оорулары болуп эсептелет. Анан ошого дагы мамлекет дагы бул жактан азыр көп ушул маселени чечиш үчүн менин оюмча ушуга көп көңүл буруп атса керек. Анан негизинен жалпы медицина жалпы карала турган, азыр жана айтпадымбы, баягы замандын талабы болуп калыптыр. Бир эшиктен кирип баардык нерсени ошол жактан кылып, дарыланып, операция кылыш керек болсо операция кылып, анан ушул жактан чыгып кетиш. Буюрса ошого барат. Бир угарманыбыз бар экен, саламатсызбы? Азамат мырза, мына айтсаңыз, сиздин борбордо, медициналык борбордо азыр кандай кызмат көрсөтүп атат? Бир угарманыбыз бар экен, саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Угуп атабыз. Мен Нарын шаарынан чалып атам эле. Угуп атабыз. Жана дарылануу боюнча алдын ала дарыланса деп атышпайбы? Азыр ооруп аткан киши да больницага жатканга такыр мүмкүнчүлүк болбой калды. Мына мен жүрөгүм ооруп көрүнсөм хондроздон берип атыптыр дейт. Эми басып туруп дарылангандын такыр результаты болбойт экен да, ан үчүн жатып дарыланыш керек экен. Ушуну анан врачтар болсо азыр жатып дарыланган болбой калган, кайда эле уже крайний эме ооруп калганда комага түшүп калганда кабыл алат экен отделениялар чы.
ушуга бир жооп берип койсоңор, кичине жеңилдетип анализдер чыгып кыйналып аткан кишини жаткызып дарылап эме кылганга. Эми бул азаматыбыз жеке медициналык борборунун директору да болгон, мамлекет жооп бериш керек го. Азаматыбыз айтсаңыз, мына мисалы биздеги ушул ушундай медициналык борбордун аздыгы эмненин кесепетинен аз болуп атат? Инвестор табылбайбы, же чын эле мамлекет жетишерлик колдоо көрсөтпөйбү сизге окшогон медициналык борборлорду? Негизинен баягы рынок, баягы эркин рынокко элдер эми көнүп келе жатышпайбы? Азыркы кудайга шүгүр, Кыргызстанда башка бизнестер бир топ жакшы жерлерге келип калды. Ошого байланыштуу баягы 90-жылдары жана совет кулаганда элдердин менталитетинде жеке медицина деген кандай болсун деген ой бар болчу экен. Мунун себеби, биринчи ачкан жеке менчик клиникаларды ачкан адамдардан уктук да. Ошолор ошол коркунучту көрүп туруп бирок ачышкан экен да. Кантип? Себеби СРГсинде мамлекеттен алышкан да, бекер болушкан. Анан жеке медицина кантип болсун деген бир эме болгон экен. Анан ошентип ачылды. Эми акырын акырын буюрса өнүгүп келатат. Азыр жакшы мисалдар көрүп баштадык. Ошол эле кардиология боюнча мисалдар көрүп баштадык, неврология боюнча. Эми баардык жерде өзүнчө бөлүнгөн азыр белгилүү тармактарда клиникалар ишке ашып атат да. Анан бирок азыр мен көрүп атам, булардын баары борбордо. Мисалы региондо, борбордо. Ооба, ошол эле аймактарда жок келсе. Аймактарда жок келсе, эми баягы акча салган адам баары бир деле ошол нерсенин кайра кайтып келишин каалайт экен да. Медициналык бизнес өзү баягы көп убакытта, көп мөөнөттө кайра кайтып келе турчу иш экен. Анан муну мен социалдык бизнес деп коем да. Бул ооба, медицинадан эми баары акча салгандын акчаны алыш керек. Бирок бул биздин социалдык жашоого чоң түрткү боло турчу бир эме маселе да. Ошон үчүн медицина тармагында ушундай жакшы иштер кылынса, бул жер Кыргызстанда бул талап. Арманыңыз бар экен, саламатсызбы? Иә, саламатсызбы? Түшүнгөн жокмун. Саламатсызбы? Чаласызбы? Азыр угуп атабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы, угуп атабыз ата, айта бериңиз. Мен мына бергенден баштан көрбөй калдым, ошо интервью ким берип атканын билбей калдым. Бирок мен суроом, мен мына басым айланат, мен 76 жаштагы пенсионермин, эмне кылышым керек? Невролог, неврологко кайрылууңуз керек, неврологко. Мүмкүн болсо жашаган жериңизде жок десеңиз, биздин клиникада адиской, кесипкой жакшы неврологторубуз дагы бар. 557-103-112 номерине байланышып кайрылсаңыз болот. Сиз кайда турасыз да? Телефонду кайтып коюңузчу. 557 103 53 103 103 103 112 112 103 112. Ким бул ким болот? Бул биздин клиниканын дареги, клиниканын номери. Чалсаңыздар ошо клиникадан биздин кыздар жооп беришет. Биз Ал Токонбаев көчөсү 45/1 Байтек Баатыр көчөсү менен кесилишкен 8-чи микрорайондо турабыз, жайгашабыз. Азыр Улантаалы, мисалы сиз ачып атканда азыр кандай кызматтарды көрсөтүп атасыз? Биз негизи амбулатордук режимде иштеген клиникабыз. Негизинен диагностика менен алектенебиз. УЗИ диагностика бар, гинекология, урология, неврология, нефрология, педиатр, лор, стоматология жааттарында кызмат көрсөтөбүз. Силер жакында бул эмени дагы баштаттыңар, мисалы жанагы чекап деген баягы толугу менен текшерүү маселесин дагы чыгарып атасыңар. Ооба, биз чекап деген маселени көтөрүп чыктык. Себеби бизде орточо жашоо өтө төмөндөрдү. 60-тан өтүп эле 60, эгер жаңылышпасам 63-64 эркектер, аялдар болсо андан бир аз жогору жашашат. Ошол эле учурда Япония 2020 жылдардан кийин 100 чыккан сан, 100 чыккан кишилердин санын канча миллион деп берип атышат да. Бул ошол жактагы медицина, саламаттык сактоо инфраструктурасынын өнүгүп көн
дүгүнүн себебинен. Жана сиз айтып атпайсызбы, бир жылда 15 жолу орто эсеп менен барат экен депчи. Алдын алуу бул өтө маанилүү да. Экономикалык жактан жана айттым эсептесе деле арзан. 40 жаштан кийин негизи адам өзү оорубаса деле доктурга барып каралып турушу керек экен да. Биз муну мисалы үчүн бир күндүк, бир 3 сааттык бир программа кылып чыгардык. Күн бир күндө 3 саат ашып кетсе 4 саатты кетет бир адамдын. Эртең менен келет, анализдерди тапшырат, керектүү УЗИ'ден өтөт, жүрөгүн текшертет. Анан натыйжалар даяр болгондон кийин пакеттерге жараша гинекологко, терапевтке, урологко, маммологко кирип баардыгы жайындабы же жайында эмеспи ошол тууралуу кеңеш айтылат. Денесин баардык текшерүүдөн бир өткөрүп алат, э? Ооба, негизинде мындай да, 40 жашынан кийин адамдарда белгилүү рисктер бар да. 40 жашынан кийин мындай болуп орушу мүмкүн, 50 жашынан кийин мисалы үчүн 40 жашынан кийин адамдарда тилекке каршы ашказан рагынын риски жогору да. Ошон үчүн биз дайыма сунуштайбыз адамдарга, 40 жашынан өткөндөн кийин жылда бир жолу гастроскопия өткөрүп тургула. 50 жашты өткөндөн кийин калың ичегилердин рагы риски көбөйөт, жылда бир колоноскопиядан өтүп тургула. Аялдарда болсо 40 жаштан кийин эмчек рагы өөрчүп кетиши мүмкүн, жылда бир жолу маммологко кеңеш алып турсун, УЗИ'ден өтүп турсун деген да. Силерде жана чекап дегенге анда бир жолу жылда бир жолу бир жаран түшүп койгондун да пайда бар турбайбы анда? Албетте, албетте. Бүт денесинин баарын да бир сыйра текшерип алып турбайбы? Ооба, ооба, бизде мисалы жүрөк кан тамыр оорулары эмне үчүн көп? Биз негизи тамак жеш маданиятыбыз да башкача да, майлуу көп жейбиз. Анан баягы холестерин жогору болгондо бул түзмө түз баягы жүрөк оорулары менен байланыштуу да. А мунун алдын алып доктур жазган дарылар ичип турган болсо, анда ошол эле жүрөк операциясына барбайт. Азыр бул араларга саламатсызбы? Саламатсызбы, угатабыз. Саламатсыздарбы? Угатабыз. Эшимде ийгилик балам. Анан мен могу алдын ала жанагы анализдерди текшертиш үчүн анан могу средний мисалы үчүн биздер ооруп алса ошо примерно баасы канча болду экен? Ошо жөнүндө кичине маалымат берип койсоң ба? Бул жанагы чекап боюнча. Негизи чекаптар боюнча ар кандай пакеттерибиз бар. Мисалы үчүн нефрологиялык чекап дегенибиз бар. Нефрологиялык чекап буну ар бир адам текшерилсе болот, ал жерде бөйрөгүн УЗИ өтөт, зара анализин тапшырат, анан нефрологтон консультация алат. Ошонго байланыштуу 1000 сомдон баштап 5000 сомго чейин эме? Бир сыйра баарын текшерилип алат да. Кайсы пакетти, кандай программаны тандаганга жараша ал жерде. Анан Азамат мырза менен жанагы угармандар көп айтпадыбы, баягы чын эле көбүнө бул кызмат жеткиликтүү эмес, көбү пенсионер, андан кийин же жаш болот, же жумушу жок болот эми, же айылдан келет деп. Сиздин азырына ачпадыңызбы? Анан сиз өзүңүз кандай баамдай аласыз? Могу мисалы жеке бейтапканаларды, мисалы сиздин эле медициналык борбордун ошол орто статистикалык биздин мекендештердин кайрылууларына мындай мүмкүнчүлүк беребиби ошолордун кирип дарылануусуна, силердин кызмат алуусуна мындай? Ооба, эми жеке медицина бизде, жеке медицина менин оюмча өтө кымбат эмес. Кыргызстанда? Кыргызстанда. Дүйнөлүк салыштырмалуу. Анан эми албетте биздин дүйнөлүк жашоо шарттарды эсепке алганда албетте кымбат болушу мүмкүн. Бул жерде эки нерсе бар да, дүйнөдө башка өлкөлөрдө жана камсыздандыруу системасы, мамлекеттик камсыздандыруу системасы, анан жеке камсыздандыруу системасы аябай өнүккөндүгү үчүн бул нерсе билинбейт да. А бизде ошол нерсе жок болгондугу үчүн пациент өзүнүн чөнтөгүнөн төлөйт дагы, ошол нерсе кымбат болот. Бул бир. Экинчи, азыр мисалы лабораториядан жолго чыксак, бир канча жыл мурда жеке менчик бир лаборатория болгон болсо, азыр чоң масштабтуу 6-7 лаборатория бар Бишкекте. Бишкек, Кыргызстан боюнча. Кыргызстан боюнча. Бул салыштырмалуу бааланы төмөндөтөт, конкуренция болгон. Анан эми жеке медицина өнүккөн сайын, конкуренция болгон сайын баалар төмөндөйт биринчи. Атаандаштык болуш керек. Атаандаштык болуш керек. Анан албетте мамлекет дагы азыр ФОМС деген уюм бар эмеспи? Азыр жанагы диализ алган пациенттер үчүн ФОМС акча төлөйт. Бул аябай жакшы нерсе. Эми ошол саясатты башка бөлүмдөргө да эмес, бир эле дайыма эмес, бөйрөк оорусу эмес. Саламатсызбы, угарманыбыз бар. Саламатсызбы. Салам алейкум.
Алим салам. Мына ушундай передачалар керек те. Мындай болуптайбы? Мына семейный неме боюнча, мына место жительства боюнча. Мына сен жана ашказан немелерди өткөрүп, мында 40 жаштан өткөндөн кийин деген неме айтпадың? Мен ушуну мына мынандай үй бүлөлүк неме боюнча алып туруп, направление алып туруп, кайсы жерге текшерилсе болот? Бул биринчи суроо. Анан экинчи суроо мындай болуп атат. Мында мен мына менде канча деген акчаларым кетти. Эми мейли эми акча деген табылат. Мен кыска айтайын, мынанда азыркы мынандай частный врачтар көбөйүп кетиптир да Бишкек шаарында. Лицензия алат, акча деле ушундай мындай алганды билет, эч результат бербейт. Буларды ким көзөмөл алат? Министерство здравоохранения текшереби? Эмне деген бул неме бул? Эми мен акча кетсем мейли, ал биринчи жагын личите дедиң, экинчи жагын калече деди экенсиң. Ооз баягы сапаттуу кызмат боюнча дагы сурап атат окшойт да. Мисалы ооба чын эле бар, кантип ишенебиз? Чын эле акча сурайт, төлөйбүз деп атат, мейли төлөгөнгө даярбыз, бирок сапаттуу кызмат ала алабызбы деген. Анткени бир жерин жапсаң бир жери. Ооба, эми баягы беш кол тең эмес болуп атпайбы? Бир жерде барса чындай кесипкөй адамдар, бир жерде барса тилекке каршы жакшы диагноз коюлбай калган учурлар албетте болуп атат. Ошондой абалга учурап келип калса керек байкебиз. Негизинен эми биринчи шарт, жакшы шарт түзүлүп берүү, экинчиден анан доктурдун кесипкөйлүгү да. Анан сизди көзөмөлдөйт дагы. Бизде албетте клиникаларды көзөмөлдөөчү органдар бар. Кыргызстанда иштеген ар бир доктур бул жакта билимин алган, бул жактын шарттарына жараша дипломун алган. Анан азыр саламаттык сактоо министрлиги ар 5 жылда бир врачтарды квалификациясын жогорулатып турат. Бул да жакшы нерсе да. Түшүнүктүү. Азамат мырза, ошондо сиздин бүгүнкү мага Меди Плюс деген баягы жабдыгы менен, адистери менен, сунган кызматы менен мындай Кыргызстанда толук кандуу замандын талабына ылайык кызмат көрсөтүп атат да. Биз эми бул жака кирип атканда, бул нерсени ачып атканда негизги мисалы үчүн УЗИ диагностикада эң жакшы аппаратты алганга аракет кылдык. Лор бөлүмүндө мисалы үчүн Бишкекте эки жерде, биз менен үч жерде бар баягы эндоскоптун жардамы менен диагностика коюу мүмкүнчүлүгү, кээ бир нерселерди дароо ошол аппараттын немеси менен ушундай нерселерди алганга аракет кылдык. Эми бирок бул медицинада мындай нерсе бар да, баягы биринчи кадамдык, экинчи кадам, үчүнчү кадам даража деп клиникаларды бөлүп коет. Кыргызстанда азыр толук мүмкүнчүлүккө ээ жеке менчик клиника азыр жок. Азыр жалпысынан алганда кардиология боюнча бир клиникага барсаң болот, бөйрөк оорулары боюнча башка жерге барсаң болот, баш оорулары боюнча башка жерге барсаң болот. Бирок ошо заман талабы деп айтып атпаймынбы, ошого бара бара барат да жеке менчик. Ушундай клиниканын ачылуусун эмне жолду болот азыр эми? Эми албетте ал үчүн баягы финансылык ресурс керек. Финансылык ресурс э. Акыркы бир угарманыбыз бар экен, саламатсызбы, угуп атабыз. Угуп атабыз, саламатсызбы, эжеке айтып өтүңүз. Угуп атам, балдарым, кымсыңар? Мен Россиядан никени алып келдим да. Эй. Кайсы мисалы үчүн далинаны же романтизмди кол артритти текшергенде каяктан кантип чыгып атат деп аябай текшеришет экен. Али конуу, али нерви, али башканы. А биздин Кыргызстанда ону текшербейли, анализ тапшырганан кийин бир уколго келип дарыга рецепт жазып берип коет. Ушуну кандай кылып түшүнсөк болот, врачтарга кандай айтсак болот? Анан аябай ооруп калганда мен эле албайт да, стационарный лечениега алышпайт. Толго акча карашат. Рахмат эжеке, сурооңуз түшүнүктүү болду. Бул эми жалпы саламат сактоонун көйгөйүчүктө. Ооба, негизинен эми телефонубузга чалса мен дагы мындай жардамчы болгон. Азамат, акыркы эме убактыбыз кичине калды. Сиз кайсы кызматтарды сунасыз? Анан чек ап боюнча маалымат берип, анан дарегиңизди, телефоңузду айтып койсоңуз. Биздин клиникабыз жанагы айтып кеткендей гинекология, урология, УЗИ диагностика, нефрология, терапевт, педиатр, лор, стоматология, неврология, балдардын неврологиясы, балдардын хирургиясы сыяктуу тармактарда биз кызмат берип келатабыз, беребиз. Чек ап биз үчүн дагы деле айтып келем, өтө маанилүү. Себеби ден соолук
байлык. Ооруп калектен мурда ден соолуктун алдын алып, дагы узун мөөнөт жашайлык. Бул Кыргызстан экономикасына текшерилип алышыбыз керек да. Ошо биз текшерилүү канча турат силерде? 1000 сомдон баштап 6000 сомго чейин. Толугу менен. Толугу менен. Денеңиздин толугу менен. Толугу менен. Биз силерди текшерилиш. Бул жашка жарата. Жашка негизи баягы 40 жашка чейин, 35'ден 40 жашка чейин, 40 жаштан кийин деп сунуштайбыз. Себеби ага чейин эми көп деле болот, бирок нефрологиялык пакет дегенибиз бар. Аны өтүп койсо, ар бир жараны өтүп койсо, бөйрөгү, себеби бөйрөк оорулары аябай билинбей жүрүп эле анан бир күнү шишип баштайт. Анан бөйрөк иштен чыгып калган болот да. Себеби нефрология пакет дегенибиз бар. Келсин, 1 сааты кетет. Келип бөйрөгүн ден соолугу тууралуу маалымат алып кетсе болот. Текшерип алса болот, бир сери ошо канча турат? Ал 1000 сом тегерегинде. 1000 сом тегерегинде. Демек жарандарыбызды ушинтип текшерүүгө чакырабыз. Урматтуу угармандар, биз бүгүн мүмкүн болушунча дарыланабыз, кантип кайда деген суроого жооп бергенге аракеттендик. Студиябызга MediPlus медициналык борборунун директору Азамат Абдыжапаров келип, маалыматы, пайдалуу маалымат менен бөлүштү. Биз бүгүн бизнес клуб программасын ушу менен аяктайбыз. Уктурууга Руслан Абдыбек алып чыкты. Биздин программаны кайталап Marvel FM кичи сайтына уласыздар. Кайрадан эфир аркылуу ушканча саламат алыңыздар.